Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Мен бүгүн Баткен шаарындагы борбордук базарында жүрөм. Бүгүн күнгө ишемби. Ишемби күнү Баткенде борбордук базарда жалпы базар болот. Бул чыгарышта сиздерге, урматтуу көрүүчүлөр, кышкы печкаларны көрсөтөм, мештерди көрсөтөм үйгө куруучу. Баткен шаарында мештер канча сом болуп калды, печкалар канча сом болуп калды? Азыркы учурда кышка даярдык аябай жакшы жүрүп жаткан мезгил, баарыңыздар даярданып жатсаңыздар керек. Азыр мына ошо сиздер көрүп турган печкалардын бааларын сурап көрөбүз. Андыктан чыгарылышты акырына чейин күзөтүп барыңыздар. Сиздер менен Максут Маккам уулу. Мынакей, туугандар, караңыздар, аябай сонун, жакшы, жакшынакай жасалган печкалар бул базарга чыгыптыр. Азыр сурайбыз. Ассаламу алейкум, ээсисиздерби? Ээси биз эмес го, айта беребиз баасын. Булар алып чыксаңар да, канча сомдон болуп калды эми? 3,5 миң деп, 3300дөн бери. 3300дөн, баары эле бир ценабы? Бир цена. 3300 сомдон, а? Материалы кандай, мына листтери калың элеби? Мына, туугандар, караңыздар, ичи дагы кенен, отун жакшы эле бата турган, караңыздар. Астында много күл түшөт экен, э? Күлдү сразу эле алып кете бересиң. Удобный экен да. Мына, караңыздар, даяр, сонун кылып жасаптыр. Ичи дагы 3300 сомдон берип жатабыз дейт, туугандар. Караңыздар, көп экен бул жерде. Сизде көппү мындан дагы? Печке. Сиздерде көппү ушундай? Телефонду айтыңчы, телефонду. Мүмкүн, байланышып дагы сизден алса болот да, туурабы? Телефонду айтың. 73. 773. 170 175. 170 175. Мына ушул телефон аркылуу байланышасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Печка издегендер, аябай жакшы, материалы да калың, жакшы печка экен. Баасы дагы 3300 сомдон. Но эмелер канчадан, трубалары канчадан? 120дан. 120 сом, а? Ооба, 120 сомдон. Мына, трубалары 120 сом экен, туугандар. Караңыздар, мына, толук тура. Бул жакта газ баллондор да бар. Сизде дагы эмнелерди жасайсыз? Баня печкаларын да жасайсызбы? Жок, баня печка жок. Только ушунан, а? Газ баллонду кандай сатасыз? Аны дагы сатылабы? 2000 сом. 2000 сом, а? Канча литр газ батат? 25 кило. 25 килограмм газ батат, а? Газ баллон да бар экен, урматтуу көрүүчүлөр. Телефон аркылуу байланышыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Баткенде адресиңиз, Баткенде элеби? Баткен. Баткенде, э? Рахмат, ага, ийгилик. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр дагы башка жерлерден сурап көрөм. Сиздер көрүп турган Баткен шаарынын базары. Мына, туугандар, ишемби күнү эл аябай көп болот, шаардын ичи пробка болот. Так, мына, урматтуу көрүүчүлөр, могул жерде дагы печканын трубалары бар экен, сурап көрөлүчү. Кимден болду экен бул? Кимден бул? Так, ээси бул жакта. Канча сом болуп калды? 120 сомдон, а? Калың элеби демес, жакшы элеби сапаты? 120 сомдон. Печка дагы барбы же только трубаларыбы? Труба бар, печка азыр келет. Печка эми келет, а? Негизи кандай, сиздер печка жасайсыздарбы өзүңүздөр? Алабыз. Алып келип сатасыздарбы, а? Канча сомдон сатасыздар? Билбедим, акам билет. Акаңыз билеби? Рахмат. Печкалардан эми келет дейт азыр, акеси билет экен бааларын. Трубаларын көрдүңүздөр, 120 сомдон, туугандар. Мына, кыштын камын көрүңүздөр, туугандар, кыштын камыны. Бул жакта дагы бир экөөнү көрүп калдым, туугандар. Мына, ошол сиздер көрүп турган печка, бул бир аз узунураак, башкачараак экен. Бул 5500 сом экен, туугандар, баасы 5500 сом дейт. Ал эми мынау банянын печкасы, банянын печкасы 15 000 сом экен, туугандар. Мына ушул экрандагы телефон аркылуу сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. 15 000 сом деп айтты ээси. Биз улантабыз. Ушул базарда могул жерде бир атайын дүкөн бар эле, ушул дүкөнгө дагы келип калдым, туугандар. Мынакей, бул жакта дагы атайын печкалар бар экен. Ушул сиздер көрүп турган печканы баасы 3000 сом экен, туугандар. Караңыздар, өзү жазып коюптур. Бул тарабында болсо могул сейф окшойт, э? Сейф канча, шеф? 5,5 миң. Сейф 5,5 миң сом, а? Могул самовар канча? Самовар 8000. Самовар 8000 сом экен, туугандар. Канча литр суу батат? 100 литр батса керек. Самоварга 100 литр. Мыналар баняныкы бүт баары, э? 100 литр. Кышка карата баня куруп жаткандарга, туугандар, мына ушуну көрсөңүздөр болот. Ушул дүкөнгө келип, бүт түрү менен ар кандай көлөмдө банянын атайын печкалары бар экен. Канча сомдон канча сомго чейин, шеф? Бир эле цена баардыгы. Наргы оцинковкадан жасалган, берги нержавейка. А, материалдан айырма болот, э? Баары бир цена. Канча сом? Көлөмү башка башка да. Көлөмү бири 40 литр болсо, бири 100 литр бата тургандары эми бар да. 40 литр, 100 литр бата тургандары бар, э? Алдыңыраак келип калган ошол 13,5 миңден берип атам. 13,5 миң сомдон берип жатасыз, э? Биз азыр бир жерде көрдүк, 15 000 дейт. Сизде демек арзан экен да. Мына, туугандар, 13,5 миң сомдон, баары эле бир цена. 40 литрди батат, анан 100 литр бата турган көлөмдөгү суу бата турган печкалар. Мына, телефонуңузду айтыңызчы, шеф. 77 менен. 777. 31 03 67. 31 03 67, а? Мына, ишиңизге ийгилик. Мына, туугандар, байланышыңыздар, көрүңүздөр. А, ворота бар да. Мына, дарбазалар, туугандар, ворота. Мынакей, бул дарбаза канча сиз? Дарбаза 45 миңдиктер. Мына ушул 45 000 сом, а? Калиткасы менен. Калиткасы менен комплект 45 000 сом, а? Лиси калың элеби? Лиси орто эле, бир эки. Мына, лиси орто, жакшы, средний экен. 45 000 сом дейт, туугандар. Мынакей, калиткасы менен комплект 45 000 сом. Булар дагы ошондойбу? Дагы ошондой баада, 45 000. Мына, туугандар, даяр экен, краскаланган. Алып краскалап отурбайсыздар, кооздоп отурбайсыздар, өзү кооз жакшы жасалган. Баасы 45 000 сом. Дал ушул дүкөндө ушул телефон аркылуу байланышасыздар, сүйлөшөсүздөр. Андан сырткары бул дүкөнгө келсеңиздер, мындай угольниктер, трубалар дагы бүт баары бар экен. Бизге уруксат, аке, рахмат. Улантабыз, туугандар. Бул чыгарылышты атайын сиздер үчүн ушул кышка камылга деп атап койдум. Бул чыгарылышта сиздер ошо печка издеп жатсаңыздар, банян печкасын издеп жатсаңыздар, ушул чыгарылыш сиздерге жардам берет деген максатта тартып жатам. Дагы печканын түрү келди, туугандар. Электр энергияга караганда ушундай печка колдонгон сиздерге кандай, мен үчүн ыңгайлуу, аябай жакшы. Мынакей, түрү менен караңыздар, 3500 сомдон экен. Көрөлүчү ичинде. Бул дагы кенен, 3500 сомдон экен. Материалы калың элеби? Калың эле, а? Мынакей, улантабыз. Туугандар, электр печкаларын дагы бир экөөсүн силерге айтып кетели. Бул жерде мынакей, бул жерде атайын электр печкалары дагы издеп жаткандар үчүн ушул жерден көрүп калдык. Мынакей, чоң чоңдору бар экен. Азыр баасын сурайбыз. Шеф, кандайсыз, жакшысызбы? Мыналар канча сом болуп калды? 3800 сом, а? Мына кичинекейлер канча? Кичинекей 1500, 2000, 1300. 1300 сомдон 2000 сомго чейин, а? Мына чоңдору 3800. Бул чоңун башка түрү да бар же ушул эле сизде? Пока ушундай. Жакшы эле жылытат да. Мына, туугандар, 3800 сом экен чоңдору. Ал эми кичинекейлер 1200 сомдон 2000 сомго чейинки аралыкта. Ушундай, туугандар, келесиздер, Баткен шаарынан көрөсүздөр. Издеп жаткандар үчүн ушул чыгарылыштан телефондор аркылуу байланышып, ушундай печкаларды сатып алсаңдар болот. Мен жыйынтыктайм, туугандар. Ар дайым Чабарман каналы менен бирге болуңуздар. Көрүшкөнчө.